Beyiş Nuru. Alam. Her bir bölükçesinde kılda teng salmaktuuluk, tak mıyzam çenemdüülük, jana ıraattuuluk koyulgan. Alardın biri biz bilgen gün sistemasi. Azır kuşurda gün sistemasında 9 planeta bar ekendigi belgülüü. Alar Merkuri, Çolpon, Jer, Mars, Jüpiter, Saturn, Uran, Neptun, jana Pluton. Мындан башка дагы күндү жандап жүргөн бир нече миң кичине планеталар бар. Күн системасындагы планеталардын кынтыксыз тең салмактуулуктары, албетте, адам акылын абдан таң калтырат. Ушундай таң калыштуу тең салмактуулукту, ыраатуулукту көрүү үчүн эмесе күн системасына бир саякат жасап көрөлү. Камданыңыз, анда кеттик. Күндөн сапар тартабыз. Күнгө эң эле жакын жайгашкан планета бул Меркурий. Бул планета күндөн 58 миллион километр аралыкта жайгашкан. Экинчи планета Чолпон жылдызы. Ал күндөн 108 миллион километр узактыкта турат. Андан ары кезектеги планета Жер планетасы. Ал күндөн 150 миллион километр узактыкта жайгашкан. Андан кийинки планета Марс. Марс планетасы күндөн 228 миллион километр аралыкта жайгашкан. Кийинки планета Юпитер. Бул планета күндөн 778 миллион километр алыстыкта турат. Андан кийинки планета өзүнүн кооз шакекчеси менен өзгөчөлөнүп турган Сатурн. Бул планета күндөн 1 миллиард 430 миллион километр узактыкта жайгашкан. Андан кийинки планета Уран. Уран планетасы күндөн 2 миллиард 870 миллион километр алыс аралыкта жайгашкан. Андан кийинки планета Нептун. Нептун күндөн 4 миллиард 500 миллион километр аралыкта жайгашкан. Ал эми күндөн эң алыс турган планета Плутон. Мындан сырткары дагы Церера, Хаумеа, Макемаке жана Эрида аттуу гигант планеталар да бар. Байкап көргөнүңүздөрдөй бул планеталар күндөн түрдүү аралыкта орун алган. Көлөмү, массасы, тыгыздыгы, айлануу ылдамдыгы ар башка. Айтор нечен деген айырмачылыктарга ээ. Мындай айырмачылыкка карабай күн системасында мыкты тартип өкүм сүрүүдө. Эми ушул жерден ушундай чоң көлөмдөгү планеталар учу кыйырсыз мейкиндикке оодарылып, сапырылып кетпестен кантип кармалып турат деген суроо туулат. Чындыгында бул планеталарды астында тиреп турган түркүгө жок. Же үстүндө кармап көтөрүп турган илгичи да жок. Андай болсо, буларды эч жакка чачыратпай, кармап турган нерсе эмне? Буларды ушинтип тең салмактуулук менен ыраатуулук менен кармап турган нерсе бул күндүн тартылуу күчү. Ошол эле кезде планеталарга түртүлүү күчү да коюлган. Мына ушул эки күчтүн себебинен ортодо тең салмактуулук, барабардык сакталып турат. Эгер планеталарда түртүлүү күчү болбогондо, күн планеталарды өзүнө тартып алмакта, планеталар ээрип күйүп кетмек. А эгер күндө тартылуу күчү болбогондо, планеталар андан алыстап чачырап кетмек. Бул жерде планеталардын айлануу ылдамдыгы да өзгөчө мааниге ээ. Эгер бир эле секунд жай айланса, күнгө жакындап ысыктыкка жарылып кетмек. Эгер биз бир көз ирмем катуу айланса, күндүн тартылуу күчү аларды кармап тура алмак эмес. Натыйжада планеталар бош мейкиндикке чачырап бири-бирине кагылышып талкаланмак. Таң калыштуу жери ар бир планета күндөн түрдүү аралыкта жайгашкандыгы үчүн алардын ар бири үчүн атайын кылда тең салмактуулук менен ыраатуулук орнотулган. Таң калыштуусу ар бир планета күндөн түрдүү аралыкта жайгашкан үчүн алардын ар бири үчүн атайын кылда тең салмактуулук менен ыраатуулук орнотулган. Ар бир планетанын айлануу ылдамдыгынын ар кандай болушунун себеби да ушунда.
Анткени бардык планеталар бирдей ылдамдык менен айланганда, оор планеталар менен жеңил планеталар бирдей айлана алмак эмес. Натыйжада күн системасындагы кылда тең салмактуулук, так ыраттуулук жоголмок. Жогоруда күн системасында мындай кынтыксыз тартипти ишке ашырган нерсе күндүн тартылуу, планеталардын түртүлүү күчү деп айтып өттүк. Эми мындай кылда тең салмактуулук менен мыйзам ченемдүүлүктү бул жерге, бул системага ким койду деген суроо туулат. Албетте, Аллах. Аллахтан башка кайсы себептер ушундай так системаны, так мыйзам ченемдүүлүктү орната алмак эле? Демек, ар бирибиз жаратылыштагы мыйзамдардын артында анын бир ээси бар экендигин көрө алышыбыз керек. Тагырагы, анын жаратуучусун таанышыбыз керек. Ааламда күн системасына окшогон дагы миңдеген мойжизалуу сырлар бар. Бул тууралуу Куран мынтип айтат. Дагы Аллах силерге айды, күндү жана түн менен күндүздү моюн сундуруп койду. Анын амири менен жылдыздар да силерге моюн сундурулган. Албетте, мында акылын иштеткен адамдар үчүн далилдер бар. Бул жерде моюн сундуруп койду деп, жогордагы планеталардын деги эле галактиканын иштөө системасындагы тактыкты, кылдатты, тартипти ачык эле айтууда. Эгер бул моюн сундуруу болбогондо, биз эвага эле талкаланып жок болмокпуз. Аяттын аягында айткандай, акылыбызды иштетип, ой жүгүртүп, тафаккур кылсак, аалам өзүнүн кооздугу, тартиптүүлүгү менен Аллахты далилдеп көрсөтүп турат. Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.